Abdülkadir Elamahkom. Bu betleşti Cengişke Asıl Bey Ulu Cemal Bey geçti. Zarya Canan finalına çıktı. Filen geç attılar. Varaşil, İttak İngiliz, Osman Bekov, Respekt. Geyinki betleş. 71 kilogram salmak için bir digindeki balbandardın. Жүрүшүн байкап туралык. Кызыл курчан балбан. Туруктуу деңгээлде кармап жаткан кези. Жүрүштөр уланууда. Физикалык жактан артыкчылыгы бар экендигин кызыл кийимчен балбан көрсөтүүдө. Уланып жатат беттеш андан ары карай. Эсеп сандар ачыла элек азыр. 0-0 бойдон. Сакталып турган чагы жана көк кийимчен балбан азыр атандашынын бутуна кирүү аракетин жасап калды. Ийгиликсиз болду ал аракет жана контр чабылды деле. Кызыл тарапта балбан бир артыкчылык алып көзгө толумдун мүмкүнчүлүгүн иштетип кете алган жок. Беттеш улан атандан ары карай 1 мүнөт 40 секунд убакыт калып жатат. Акырына чейин чабуулду иштетүүгө мүмкүнчүлүк бербей койду. Калса азыр килемдин сыртына чыгып кеткендин натыйжасында окшойт. Жана кызыл түстөгү балбанга бир эскертүү кетти. Жатат мүмкүнчүлүк. Кийин аракети. Экинчи эскертүүсүн алып жатат азыр. Бир упай көк тараптагы балбандын пайдасында азыр. Жерде дагы кийимчен балбан азыр өзү каалагандай беттеш өткөрүүгө бел байлады. Саналуу көз ирмемдер калып жатат жана кайрадан бутуна туруу буйрутмасы. Вакыт. Көк кийимчен балбан ишенимдүү жеңишти камсыздап алды. Kamçı Bekov, İslam Bakanbayeva,
Кезектеги беттеш. Дарра килем ортосуна чыгып жүрүштү баштады жана көк кийимчен балбан. Дегенде өзү килемдин үстүнө жатып анан бут аркылуу чабуулга барууга аракет издеп көргөн. Көрсөткүч оңунан чыккан жок. Бутка кирип кайрадан айландырып таштоого мүмкүнчүлүк издеп көрөт. Бул жолу кырып кайра жаңыраттагы көк тарапка бир упай капкал жакта калса ооба ортодогу рефери дагы бул чечимди тастыктап берди. Ошентип 1-0 азыр. Үстөмдүгүн жаратып бирөөсөнд алдыга чыгып алды. Кайрадан контр чабуул аркылуу тездикти. Кызыл тарап бир кыйынырак абалга атаандашын кеп дегенге бел байлап көрдү. Аракети тилге кирип жооп берген жок. Бирөөлүк кезектеги мүмкүнчүлүк көрүп дейли. Тең атаандаштыктагы тешти көрсөтүлдү. Өтө жакшы орундатты, эки далга таамай чүрдү, 4 упай. Болоо азыр. Ортодо калыс. Ооба. 4 упайды азыр кызыл кийимчен балбанга. Ыйгар десип 4-1 өтө жакшы. Мүмкүнчүлүгүн мыкты деңгээлде иштетти азыр. Секунд калган далдырып койду. Кийинчи балбан жалпысынан 1-0 эсебинде. Жеңишти өз тарапка оодарып келе жаткан болчу. Бирок саналуу жарым мүнөт калган кезде ал 4 упайды атаандашын алдырып жиберди азыр. Коргонууга түшүүгө аргасыз. Эми ушул жерден дагы бир чабуулга чыгуу мүмкүнчүлүгү акырына чейин өнүккөн. 8 секунд калды. Эсеп 4-1. Ооба. Өтө эле оор болот азыр. Бирок кийинчи балбанга акыркы 8 секунд ичинде астынан алып иштеп көрүүдө. Бул жолу деле ийгиликсиз болуп калды окшойт. Ооба, жана убакыт урматтуу телекөрүүчүлөр 4-1 71 кг салмак чен бирдигинде кызыл кийимчен болгондугу куттайлы. Эрбол Айтмырзаев ошентип атаандашын кыл чайнашкан беттеште ишенимдүү бир ыкманын күчү менен сапасап 4 упайды жеңишти камсыздар.
70. 1 kilogram salmak için bir diginde hazır. Yüzekteki. Jürişçi tıkta alıp çatat. Hiç kanday toktuğu çırağın yok hazır bitteşenden arı qaray. Bu antılsın degen qarı bergeni berip çatat qalız. Mutlu ilüge jakşı mümkünçülüge bar. Dürümet. Бирок далага түшкөн жок. Дайдан турсун. Айтмурза Ербол заря. Жана өтө жакшы кармады азыр жана өзү астында алып калды кызыл кийимчен балбан бул жерде. 2 упай көк кийимчен балбанга кетти жана ушул жерден колун кайрууга өтүп жатат. Көрөлүк. 2-0 эсеп сандары сакталып турат. Дагы 50 секунд. Вакыт бар экен деген. Бамдадык. Кайрадан эле чечкиндүү адамдарга барып жаткан эки балбан. Секунд калган кезинде деле эсеп сандары өзгөрүүсүз. 2-0 бойдон көк түстүү кийимчен балбандын пайдасына оодарылып турган чагы. Аха, жана жеңиш. Самарбек Турдумаматов. Жеңүүчү атанды. Чындыгында урматтуу телекөрүүчүлөр, катышуучулардын, балбандардын ысымын самбо федерациясына чоң суроолор, тапшырык, протокол бизге беришкен жок, андыктан бизде да бир аз балбандарды таанууда кыйынчылыктар жаралууда.
Поправка. Приготовиться. Дайындап турсун. Турду Маматов, Самарбек Зарина, Кипаев, Давлетжан. Утешительный приготовиться. Yine çatırlar. Aykırıza ötürü gol zarıya. Akçeli'yi farka dilgiz. Dayın da tutursun. Farhat Tabceli'yi forma tutulu görüşler. 1998 yılı. Balban güçlü derken umutlu kurama kapatları. Üçüsü samba oyuncu gök tüstüğü giyimçen Balban. Öspirimler arasında Dünya Kubuğunda kolu medalini 2016 yılı. Şimdi görsel güçlü vergen Balban'dan beri. Bu bitteşte Asılbekov Barışneç'te hoş. Klemde çatırlar. Vurlama Faskap Cungal. Kalmurzaev Kocokul hoş. Ulan o da cürüş. Все пошла лек. Birbirine mümkünçülük birer emez hazır. Erbol Cana Farhat. 71 kilogram salmak için bir diginde. Erbol'da bir eskertü bar eken digin. Baykasak Bolot hazır. Керемет Фархат Абжалиевтин орунда тусунда. Көзгө толумду чабылды аракет өнүктү. Эки далга басып кармап жатат азыр Фархат. Жана мөнөтүнөн эрте жеңишке деле кезек келип калды окшойт. Klemge çatırlar. Asılbekov, Mariş Koş. Marat Ulu, Daniel. Ahtanas Kerbek Ulu. Kaptalcak Dotrat. Dayan Andırsın, 3. Orta Bettes. Kalmurzay, Kocongul Koş. Erbol Mene Farhat'ın ortasındağı Bettes ulan uda. Esep sandara 6-0 hazırınca Farhat Abjaliyev. Geniş dişen ümdü. Өз тарапка оодарып барууда, бирок беттеш жыйынтыктарында дагы 2,5 мүнөт убакыт бар. Бул жерде эгерде Фархат дагы туруктулукту кармап кетип турган болсо, биз мүнөттөн эрте жеңишти көрүп калышыбыз ыктымал. Эгер болбосо, Эрболдо деле камбек жасап алдыга чыгып алуу мүмкүнчүлүгү жетиштүү деген чекти Фархат күтпөйт. Кийинки чабуулдук аракети дагы 2 упай. Эсеп 8-0. Жана бир эскертүүсү менен Ерболдун пайдасында эскертүү бар, ошентип мөнөтүнөн эрте жеңиш Фархат Абжалиев.
алып барып чыгып жатат. Абжалиев Фархат жетишти. Жана 3-чү орунга ээ болду. Коло медаль ээси болду Фархат Абжалиев демек бул категорияда. Шулануда. Кызыл кийимчен болбан дагы болсо туруп дегенге көрсөтүп кетти. Шулануда. Азыр голун кайрылып пасын өттү. Динде эми азыр ушул жерден тартып чыгып кете турган болсом да биз мөөнөтүнөн эрте жеңишти көрүп калышыбыз ыктымал. Байкайлык. Жок, тартып кетүүгө мүмкүнчүлүк ала албай жатат азыр. Бүгүн түстөй кийинчен балбан. Машыктыруучулар шакирттерине көрсөтмөлөрүн берүүдө болушунча. Жок. Тартып кете алган жок. Кайрадан көк түстөй кийинчен балбандын чабуулу көзгө толумду башталды. Азыр дарыгерлердин да жардамына муктаж болуп калган учурлар катталгандыгын байкадык. Ошондой эле видео кайталоо каралып жатат.
күчтүү кийимчен балбан жакшы эле туруктуу артыкчылыгын алып жаткан кези. Уану да беттеш. Азыр 2 далга басып Кармоонун мүмкүнчүлүгү. Үчүнчү орунга беттеш Калмурзаев Кожомбу кош, Варашов Никита Игорь Бишкек дайындап турсун. Үчүнчү орунга беттеш Марат уулу Даниэль Бакамбаева, Мамажанов Фарук Игорь дайындап турсун. Бул беттеште Самарбек турду Маматов. Шинтип кызыктуу делинген жүрүштү. Дайындап турсун 3-чү орунга беттеш турду Маматов, Самарбек Зарья, Султангази Байгазы Чолпон ата дайындап турсун. Тыныгуу биринчи килем дайындап турсун 3-чү орунга беттеш турду Маматов Самарбек Зарья Султангази Байгазы Чолпон ата дайындап турсун. Азыр тыныгууга учурайт экен 10 мүнөттүк тыныгуу урматтуу көрүүчүлөр экрандан алыстап туруңуздар. Андан соң кызыктуу делинген жүрүштөр дагы да болсо улуттук спорт каналынын түз эфиринде уланат.